Саламатсыздарбы, урматтуу Таш Көмүр шаарынын тургундары жана коноктору! Мына, дүйнөнү каптаган коронавирус илдетине каршы күрөшүү үчүн орчундуу сыноого туш келип отурабыз. Тилекке каршы, Таш Көмүр шаарында дагы бул вирус аныкталды. Урматтуу жердештер, урматтуу туугандар, мен сиздерден суранат элем: ар бир үй бүлө, ар бир жаран өзүңүздөрдүн гигиеналык талаптарды толук аткарсаңыздар, зарылдыгы жок болбосо үйдөн көчөгө чыкпай, базарларда, эл көп топтолгон жайларда көпкө жүрбөсөңүздөр, максималдуу түрдө элдер менен жолугушууну, жакындарыңыздар менен жолугушууну токтотуп турсаңыздар, биздин шаардын аткаруу бийлигине, шаардын медиктерине аябай чоң жардам бермексиздер. Анан маалымат катары айта кетейин, биздин шаарыбызда күндүзгү стационарлар ачылган. Урматтуу жердештер, медиктерибиз суранып атат, биз сиздерден суранабыз: үйдө жатып өз алдынча дарыланбаңыздар. Кандайдыр бир өзүңүздөрдү жаман сезип баштасаңыздар, врачка кайрылып, өзүңүздөрдүн аймактык врачыңыздар бар, ошол врачтарга кайрылып, күндүзгү стационарга келсеңиздер, эртең мененки 8ден кечки 8:30га чейин күндүзгү стационарларыбыз толук кандуу иштеп жатат. Сак болуңуздар, урматтуу жердештер, оорубаңыздар. Күч бирдикте дейт. Бирге, Кудай буйруса, бул илдетти жеңип чыгабыз. Рахмат.